Саламатсыздарбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Акылбек Сөмбекович. Мен Кыргыз поштасынын Ысык Көл облусунун жетекчисимин. Ушул сиздерге актив пресс аркылуу кайрылууга туура келип жатат. Өзүңүздөргө белгилүү белгисизби билбейм. Кыргыз поштасында мурда 4,5 мың киши иштечелек 2020 жылга чейин. Андан кийин оптимизация деген башталып, аймактарда 0,5 ставка, 0,75 ставка барып кыскартылып, зарплат көбөйтүлөбүз деп бүгүнкү күнү 3300 адам иштеп атабыз. Бирок зарплаттары ошол эле бойдон калды. Жетишкендиктерибиз эч кандай жок. Мен иштегеним 3 жыл чамасы болуп калды. 3 жылдан бери бир жылышты көрө алган жокмун. Буга чейин поштону изилеп, оңдоого аракет кылдым. Көл аймагында билесиздер, жергиликтүү бийликтин жардамы менен, район шаарлардын акимдери менен, шаар мэрлери менен, облустун өкүлчүлүктүн жетекчиси менен бир түздөн түз байланышып, катар кайрылып отуруп, Ысык Көл облусунда кичине көйгөйлөрдү чечүүгө туура келип атат. Мен ыраазымын, биздин көлдүн акимдерине, мэрлерине, облустун жетекчилигине ыраазымын. Колдон келишинче жардамдарын аяшкан жери жок. Бирок ошол менен бирге эле Кыргызстан боюнча ушунча канча аймак бар, 900дөн ашык пошто бөлүмчөлөрү бар, 47 район турат, район шаарлардын жетекчиликтери. Алардын акыбалын көрүп отуруп, бүгүнкү айтпоого туура келбейт экен. Өзүңүздөргө белгилүү кечээ эле 19-20-21 күндөрү Жооп кеңештин депутаттары, профильный комитеттин төрагасы Сыдыков Бактыбек Үсеновичтин жетекчилиги менен 10-15 биздин өкүлдөр, депутаттар Жооп кеңештерден келип, көлдүн аймактагы болгон көйгөйлөрү менен таанышуу маселелерин жүргүзүп, ошол менен бирге эле коммуникация, почта, чоң жанагы элдердин паспорт закы менен, метрика менен камсыздай турган ишканаларды карап, кечкисин 19-чү Тоң районунда болушту, 20-сы күнү Каракол шаарына келип, ак суу калган региондорду кырдырып чыгышып, ошо кечкисин саат 4-тө облустун акимчиликтин, экономикалык өкүлчүлүктүн залында ушундай кеңешме уюштурушту. Ага чейин Тоң районуна барганда, Тоң районунун аймагындагы жумуш пошто кызматкерлери, жогорку кеңештин депутаты Малиев Асламбек Асмакуловичке 47 киши болбой, ушу пошто көйгөйү боюнча 3 айдан бери зарплата албаган боюнча кайрылуу жасаган экен. Аны менен бирге Төлөбаев балдар Зануске кайрылышты, алгатты магап келишти. Анан облустун жетекчи катары сиз дагы эмне үн катпайсыз деп район шаарлардын кызматкерлери айткандан мен дагы ушу көйгөйдү айтууга, унчукпай отурууга болбой калды. Көйгөйүмдү айтайын деп сиздерге кайрылып отурам. Бүгүнкү күндө пошто, Кыргыз поштосу акционердин обществу болобуз деп Акылбек Сөмбекович өзүңүз токтом чыгарган экенсиз. Акционердин обществонун башталышы эле ээлеп отургандагы иш болду. Аймактарда, региондордо пошто бөлүмчөлөрү көп жылдан бери частный колдорго сатылып кеткен экен. Поштонун балансында бүгүнкү күнү турат. Кээ бир аймактарда урап түшүп калган. 20-30-40 жыл ремонту болгон эмес экен. Ошондой маселелер бар. Оценка кылганы келгенде, независимый оценщик менен, технический паспорт менен гана оценка кылышат. Аймактардын бирөө да кыдырып оценка кылган жок. Бирөө кыдырып. Эми ошол менен оценка кылып, болсо жоголуп кеткен, частный колго өтүп кеткен ишкананын бөлүмдөрүн кайда алып барабыз? Муну караган киши жок. Бул биринчи маселе, Акылбек Сөмбекович. Экинчи маселебиз, Садыр Нуркожоевич, сизге элдин атынан, көлдүн пошто кызматкерлеринин атынан кайрылып коюуга уруксат этиңиз, урматтуу президент. Урматтуу Акылбек Сөмбекович, экинчи маселебиз, ушу бизде азыр башкы директор Челикчиев Марат Жолдошбекович деген жигит отурат. Бул жигит генералдык директор Кыргыз поштосунун генеральный директору менен болуп иштеп атат.
Бирок ошону менен бирге поштанын өнүктүрүүнү көзүм жетпей калды. Былтыркы болгон чолпонатанагы бизнес форум болду, российский, кыргызский бизнес форум. Ошого катышканда поштонун атынан катышпай эле өзү чуркап келип, өзүнүн кеңешчиси Сүйөркулов Эркин Сулайманович деген жигит экөө поштонун үстүнөн кайра почта ачты, частный. Кыргыз пост экспресс деп. Мынанын кагаздары менде турат, баардыгы интернеттен чыгарса эле болот. Андан тышкары бул жигит генерал башкы директор болуп туруп, өзүнүн аял жубайына Айгүл Токтосуновага дагы монтип частный почта ачып берип койгон. Мына жанагы азыркы кеңешчиси экөө иштеп отурган мына Кыргыз пост экспресс деп мондай частный почта ачып иштеп атат. Ушул жигитте келип Кыргыз поштосунун могу 3,5 калган 3,5 кишинин көйгөйүн чечкенине мен көзүм жетпей, өз байыбыларга киришти. Өз чөнтөгүнөн акча тапкандан башка. Бир да зарплатты көтөргөн жок. Болсо эле көтөрөбүз деп. Айткандын өзү жаман, көз жаман, ыйлаган сөз жаман. Бирдеме жазып кайрылсаңыз эле акционерный общество эртең приказ чыгарат, за штат чыгасыз, сиз менен иштеше албайбыз деген маселени көтөргөндөн башка эчтеке болбой калды. Коркту үркүтүү болгон сөз. Эми анысын да көрөбүз. Менин кайрылуумда Кыргыз поштосу мен келелектен 2016-жылы развитие финансового сектора деп Дүйнөлүк банктан $6 миллион алды. Кредит. Бүгүнкү күнү Кыргыз поштосунун моюнда турат анын карызын баары. $6 миллион şu Kırgızistan'ın poştosun cahildat koysa orotuyla da kaysi finansılık sektörde развитие kılganı düşünme. Bugün Kırgız poştosu $6 milyon arızmız. Andan çıkarım engellerden bunun mamleketten 50 milyon son aymaktағы regionda poşta bölümcülerinin onda özde alıptır. Anıda töröp bitiptir. Buna былтыр büttük o töröp. Kaysi aymaktı remontlap, kaysi aymaktı jasap koyganын bilbeyim. Бұл мәселесін бүгінгі күнін айтып жатсақ $1,5 миллион грант кредит алған атабыз электромобиль алып, жаңағы электромобиль менен пошта ташып келіп қалды. Эми бұл $1,5 миллион алса, еш пайдасы жоқ. Дағы бұлардың частный поштасының чөнтөгүнө түшүп кетсе, жаңағы иштеп аткан 300 киши ушул эле зарплата менен дагы 30 жыл иштейт. Орточо айлык, урматтуу президент, орточо айлыгыбыз 2400-дөн 5000 сомго чейин. Мына кече жакында эле элибиздин алкосуна татып отурасыз. 3900 миң кызматкердин айлыгын көтөрдүңүздөр. 17 миллиард сомго. Мына азыр мугалимдер дагы биздин, соцработниктер дагы, бүт аймактагы кызматкерлердин баары сүйүнүп сиздерди алкап отурушат. Буга элибиз абдан ыраазы. Ушул көп эле маселе болуп турат. Кыргыз поштасы боюнча бир жетекчи кайрылып, бир жетекчи сөз көтөргөн көргөн жокмун. Жогорку кеңеште болобуз деп барганда Сыдыров Бактыбек Сөнүч өзү отурганда биздин башкы директор телевизордон көрүп калдым. Акционерный общество болсок деп эме кылды, презентация кылды. Презентациясында отуруп, бул жомок экен дедим да. Кыргыз поштосунун жумушчуларын 15 миң кишиге жеткизем деди. Орточо айлык 15 миң болот деди. Анын жомокто презентацияны бергенде мен таң калам да. Улар аңыз аз келгенсип, ошол эле өзүнүн орун басар кылып, Шералиев, Баялы, Абасбекович деген жигиттер келди. Мурда Бишкек башканттын башкы директору болуп иштеп туруп, ошол жерде мына азыр факт турат. Мёртвый душалар зарплата алып жүргөн бүгүнкү күнгө чейин. Мына ушундай факт бар. Азыр барып текшерсе да чыгат. Шералиевдин убагында ошо Бишкек башкантта отделениялар сатылып кетиптир. Эми ушул кишилер ошону сатып байыган, илгертен бери чоң иштеп келген кишилер кайра эле бизди жетектей берсе, Акылбек Сөбөков кантип болот Кыргыз поштасы? Эл түңүлүп отурат. Мен муну айтардан мурун облус жетекчилери менен байланышып сүйлөштүк. Башка региондо да баардык колдоп отурушат. Баштап коюпсуз, биз да турабыз, колдоп беребиз.
Siz şu emeni bizdin dövmeyi жеткизе бериңиz. Biz sizni kollayız dedik. Söz veriştik. Emin Kırgız Poçtosунун бүгүнкү күнү дагы 3300 киши калса, мына кече жакында кагаз бериптир, оптимизация болуп атат. Азыр аймактардагы бөлүмчөлөрдө 0,5 ставка менен 2400 сом алып башталып иштеп атат. Бөлүмчөнүн жетекчиси 3000 сом менен зарплат менен иштеп атат айылдарда, айыл өкмөттөрдүн бөлүмүндө. Ошолорду эки-экиден уюштуруп жапкыла. Ошолордон штаттан сокращение болгон зарплатты силерге кошуп беребиз деп. Айланай. Бул жомот да. Андан көрө мен айттым, мен приказ чыгарып жаба албайм, могу силерге чыгарып. Мен дочерний компания. Прерогатива силерде, учредитель силерсиңер. Өзүңөрдүн буйругуңар менен келип жапкыла депчи. Бир Кыргыз Поçтосунун азыркы отурган жетекчилери регионго чыгып, аймактын көзү менен көргөн жери жок. Урап жаткан, эмне болуп жаткан элдин көйгөйүн угушпайбы? Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Акылбек Сөмөкович, сиздердин терең бир жакшы чечимдерди күтөбүз. Мына менден тышкары дагы мына сизге кечээ урматтуу президент, сиздин кабылдамаңызга барып мына активисттер жанагы яшикке кайрылышын таштап атканы мына телефонда да турушат. Ошолордун баары мага кайрылып, сиз кайрылбасаңыз, биз кайрылып атабыз, облустун жетекчи катары эмне уюм катпай турасыздар деп мени да уят кылып атышат. Мен ошон үчүн кайрылуу үчүн кайрылууга туура келди. Кечирип коесуздар. Айдап барабыз. Центральный аппаратта 60 киши иштечү эле, мына чек келгени 90 кишиге. Реформаны ошо центральный аппараттан баштабайбызбы? Биздин алып отурган центральный аппараттын зарплаты 45 миңден эң ылдыйкысы 20 миң. Аймактарда 2400 иштеп турган кызматкерлерди ошол эле гезиттерди жеткизип, бизде калганы урматтуу президент мына көбүнчө айылдарда бизди доход өзүбүз табабыз, хозрасчет катары, электр энергияга, мусор сууга, садиктердин ушундай услугалардын акчасын чогултуп, ошолордон кичине пайда табабыз, анча-мынча пенсия таратабыз. Бизде Кыргыз Поçтосунун 18% эле калды пенсиялер. Бизде жалаң баспай калганда, ооруп жатканда, ушундай гана адамдардын пенсиясы калып, калганынын баары коммерческий банктарга кеткен. Мурунку сазыктагы депутаттардын убагында ушул оюнун баарын поштон отургузганда өзлөрүнүн баягы акчасы бар банктарга Кыргыз Поçтосунун болгон пенсиялерин которушту. Бүгүнкү күнү шаар жергесинде анча-мынча адамдар деле калбай турбайбыз. Жолдо кайрылчылар отуруп калды, карган адамдар көчөдө. Барып көйгөйүн угуп көрсөк, пенсионер адам. Пенсия алып атасыз, эмне отурасыз? Апа деп сурасаңыз, мени карточкага өткөзүп койду эле деп пенсиямды. Неберем алып алып, жок болуп кетти, жок. Мен ачкан нан жок үйдө отурам деп кайрылып атчы. Мындай эмелер көп ситуациялар. Мен жекече оюм, урматтуу президент Садыр Нуркожоевич, мамлекет башчы катары Акылбек Сөмөкович, кабинет министрдин төрагасы катары 70-тен ашкан пенсионерлерди Кыргыз Поçтосуна эле калтырып койсоңуздар. Анткени карточка колдонгонду билбейт экен. Биздин почтальондор үйүнө барганда кишилер нан туз алып келип берчи десе, чуркап алып келип койчу. Ошолор поштага келип алып, баягы тааныган почтальондон карыз акча сурап жүрөт ыйлап. Міне туда перевели, карточкамды тияка отуруп салышты, сосын менден сураган жок. Менен мына тыйыным жок отурат. Кызым алып кетип калган карточканы. Карган элдер каралбай баратат. Муну сот сурагөтүнүктөр деле тактайт болуш керек. Мен ошол сиздерге кайрылганым ушул болуп кетти. Урматтуу мамлекет башчыбыз Садыр Нуркожоевич, ушуларды бир ойлонуп, Кыргыз Поçтосу жөнүндө бир элдин кайрылышын, көйгөйүн угуп, бир жакшы тыянак чыгарып берсеңиз, ошо эле күнү баягы депутаттар келген күнү мен дагы эл кайрылып аткандан профильный комитеттин төрагасы Сыдыков Бакбек Сөмүшкө официально өзүмдүн кайрылуумду жолдодум эле. Мунун жообу пока боло элек. Агыш айтты эле 28-28-28-inde ушул айдын министрлерден отчетун алам.
Ошондо жолуна бастады. Андан тышкары ошол эле күнү депутаттардан уруксат сурап, биздин санариптик өнүктүрүү министри командировкага кеткен экен, анын кеңешчиси келген экен, министрдин атына да рат менен кайрылдым эле. Санариптик өнүктүрүү министринин атына. Бүгүнкү күнү ал жерден жообун алдым. Санариптик өнүктүрүү министринин бөлүм башчысы Алаев жазып атат. Силер акционерлик общество болуп атсыңар, биздин перечинде жок окшойсуңар. Мен сиздерди текшергенге акыбыз жок. Башка компетенттүү жерге барып жазыңыздар. Ошол жооп алгандан кийин мен ушул жерге келүүгө туура келди. Ал эми Бактыбек Үсеновичтин мен Маңгиштенде көптүктөп ошо биздин АО жогорку кеңештин комитетинде эң туура сөздөрдү айттылар. Кыргыз поштосу деп айттылар. Биздин тегерек коңшу мамлекеттерде миллиардер. Бизге күчтүү реформатор жетекчи керек экен. А киши ушинтип айтты, силерге реформатор керек. Менеджер керек. Ал иштей турган адам керек. Эң туура айткан. Эң туура айткан. Бүгүнкү күнү ушул жетек биздин жетекчиликтер ишти албай албай калышты. Менин жекече оюм эмес, бул элдин да көйгөйү. Бул маселе көптөн бери уже жылдан алдап келатат. Жылдан алдап келет. Мына АО болобуз, почта банк болгон атабыз, тигиткен атабыз, мекет атабыз деп. Карап көрсөң ошол эле министерство цифровизацияга баш ийген башка ишканалар. Инфокомду караңыздарчы, буларды эле козгошу. Жетекчиси ушундай тың жигит экен, реформатор экен, кылып атат, зарплаттары жакшы, элдин көңүлүн чечип атат. А биздин Кыргыз поштосу кыдырып бир жерге чыгып койбойт. Мен инфокомдун жетекчисин ушу бул жерде отуруп. Ушул жерге келген 10 жол көрдүм. Ары өтүп келет, бери өтүп келет. А биздин жетекчи жок. Мен келген 3 жыл болду, бирөө келген жок. Кыргызстан кыдырып элек, баягы бираз чочугасып, Ош областына барып кетти. А башка жакта эмне болуп атат? Нарын областында эмне болуп атат? Ой, мына Борборго жакын Чүй областында жанагындай иштер болуп атат. Хищение болуп атат. Ошолорду контролдогон киши. Отуруп алып гана кайсы жерде хищение болуп кетсе, ошол жетектин жумуштан кет дегенден башка эч нерсе маселеси жок. Мен сиздерге абдан терең ишенүү менен бүгүн өзүмдүн кайрылуумду урматтуу Садыр Кожоевич, урматтуу Акылбек Үсөнбекович, сиздерге өзүмдүн кайрылуумду жолдоп атам. Ушу пресс-конференцияда ушул чараларды бир текшертип, Камчыбек Кыдырчаевич ушул кемчиликтерди текшерип, частный пошталарды, андан тышкары бизде ЦИМПО деген бар. Центр международный обмен почта и логистики деген. Ал жерге өзүнүн өкүл балдары, досторун коюп, Кытайдын 4 фирмасы менен иштеп атат. Биз бүткүл дүйнөнүк пошто союзунун мүчөсүбүз. Алардын депашынан чыкпашыбыз керек. Булар ал жерден товарды алып келип алып эле ЦИМПОго. Налево направо уруп атышат. Кыргыз поштосуна мизер акча түшүрүп коюп. Биз эчак байый турган жердебиз. Мына эмне деген частный ушулардын айынан эмне деген частный пошталар ачылып кетти. Караколдо 2 жыл болуп кетти. Карго дегенди ачып атышат. Мына каргонун аракет кылса болот өнүктүрүп. Роснадзор менен Россияга барып сүйлөшүп, буйрук чыгарып, менеджер менен иштесе, Кыргыз поштосу 1 жылда бутунан турат. Урматтуу Садыр Кожоевич, урматтуу Акылбек Үсөнбекович, ушул менин кайрылуума бир көңүл буруп койсоңуздар, бир реформатор жетекчи дайындап, жанагы ички иштегич замын кошо-кошотуп жумуштап, чара көрүп берет деп, терең ишенүү менен элдин атынан сүйлөдүм. İşinizde iyilik olsun, ömrümüzde uzun olsun. El tarafayları sizlerin. Can daima oldu. Opozisiyası memleket bol boyutu gel. Biz düşünüyoruz. Siz kança Kırgızistan'ın bundan o cebeli, Kırgız Temir yolunda götürdünüz. Bana bari götürülüp belirler. Bir eli Kırgız postosu unuttuğa alatavız. Ulu urmatlı Sadırlı Kocayış. Şu Kırgız postosu destek koymuş diyor.
Sizge uzun ömür kalmadığın çok rahmat, işinizde Allah'ın iyilikleri olsun. Kudayım jaman sözden, soğuk gözden alыс kılsın. İşiniz Kırgız elinden emez, komşu memleketlerin arpasına tatı oturadi. Mına komşu memleketlerin eli dağı, mına Kırgızstan'ın prezidentidir. Maqtab oturuşat, anı bari görüp uğup turabыз. Karapayım siz menen işinizde iyilik olsun. Rahmat.